Биринчи раунд алгачкы секундалар. Белек Абдыжапаров ал көк бурчтан чыгып, мынакей көк таңуусу бар билегинде. Ал эми Жаныбеков Алмамбет кызыл бурчтан чыккандыгына байланыштуу кызыл таңуу менен беттеш өткөрүүдө. Ой-ой-ой, эмне болду ал ортодо? Белек Абдыжапаровдун колу Алмамбет Жаныбековго, Жаныбековдун көзүнө кирип кетти окшойт. Кандай болду эми? Көрөбүз. Белек Абдыжапаров универсал командасында машыгат. Ошол эле учурда жаш күч командасында атынан чыгып жүрөт. Ал эми Алмамбет Жаныбеков Москва шаарында жолдо Мама Шарипов башында турган Акбарс клубунда машыгып келет. Биттеш анандар уланат. Жаныбеков өрөлдү улантууга макулдугун берди. Ал ортодо жакшы аракет. Дароо эле Белек Абдыжапаров атаандаштын бутуна кирди. Алмамбет ушул жерден эмне кылат? Азыр ал качып чыгуунун айла амалын издеши керек. Бирок болгон жок. Анткени менен кайрадан Белек Абдыжапаров демилгени колго алышы керек. Жок, Жаныбеков Алмамбет Азамат бул жолу каршылаштын тузагынан чыгып кетти. Бирок ошол эле кырдаал кайрадан жаралууда. Белек Абдыжапаров кайрадан атаандашын кыйын кырдаалга алып келди жана соккуларды узатуунун аракетинде. Балким ушул жерде азыр Алмамбет кайруу ыкмасын дагы жасап көрүшү мүмкүн. Турат Алмамбет азыр турду жана өзү атаандашына клинч абалына алып келди. Азыр беттеш чындыгында олку солку болуп турган кезе. Анткени менен Белек Абдыжапаров өзүнүн аракеттери менен азырынча бир аз үстөмдүктү жаратып жаткан кезе атаандашына салыштырмалуу. Дагы да болсо Алмамбет Жаныбеков атаандашын көзөмөлдөп жаткан кези жана кандай абал орун алат азыр? Тейкдаун бутка кирүү менен Белек Абдыжапаров атаандашын партерге алып келди. Эми каршылаштын коргонуу аракеттерин толук жаап, андан кийин соккуларды узатууга өтүшү керек. Кайруу ыкмасын пландоодо азыр Алмамбет Жаныбеков. Канчалык деңгээлде өзүнүн планын ишке ашыра алат? Азыр мынакей чыккан ак менен анын узаткан соккусу таамай тийгендигин көрдүк. Ал деле чоң маанеги, бирок ал ортодо Белек Абдыжапаров акырындык менен абалды колуна алууда жана анын узаткан соккулары таамай тие баштады. Ой-ой-ой-ой-ой, бул жерде азыр чындыгында Алмамбет коргонууну күчтөнтпөсө атаандашы азыр өтө көп соккуларды жеткирүүдө. Бул эки мушкердин экинчи эрөөлү экендигин да айтып өтөбүз. Батор Fighting Championship Grand Prix 2 мелдешинин алкагындагы экинчи айлампа, тагыраагы чейрек финалдык эрөөлдөр. Азыр Белек Абдыжапаров партер абалын дагы да болсо өзүнүн пайдасына колдонууда жана азыр таамай соккуларды узатууга өткөндүгүн дагы көрө алдык. Бул жерде азыр кеминде эки соккусу таамай тийди, андан кийин дагы таамай соккулар. Канчалык деңгээлде азыр Алмамбет Жаныбеков атаандаштын бул тузагынан качып чыга алат? Белек Абдыжапаров толугу менен абалды колуна алды жана туюк коргонуу бул жерде жок. Алмамбет Жаныбеков качып чыгып бара жаткан, ал учурда артынан муунту ыкмасын алууда жана беттеш жыйынтыкталды. Азамат Белек Абдыжапаров чындыгында мыкты экендигин ушул жерде дагы тастыктады окшойт. Это по счету 1-го 1/4 финала в 1-м раунде.
Биринчи раундун соңку секундаларында Мун Тукмас менен Белек Абдыжапаров Алмамбет Жаныбековду жеңип, өзүнө